Имам Абу Дауд, имам Ибн Мажанын риваятында Умму Салама энекебиз айтат. Мурдагы да Умму Саламадан, бул да Умму Саламадан. Пайгамбарыбыз алейхисалам үйдөн чыгаарымда ар дайым асманды бир карап айтар эле дейт. Анткени ааламдын баарын карасаң, көзүң чагылат, ошого ааламдан боштукка карап атат деген сөз. Мен оюм бүгүн келди, анткени бүгүн камерага тартып атсак, бизге журналистиканы окуган бала кошулду, Насаат медиага келип айтат: аркамда менде жылтыра жылтыра көп болот да, камчы, анан китеп, кагаз, бирнеке, столумда дагы деген хайде таспийлар турса, жыйнаштырып кой баардыгын. Эмнеге жыйнаштырып койдуңар десем, айтат: журналистиканын усулдарынын биринде эгерде сүйлөп аткан адамдын жанында жылтырак жылтырак көп болсо, көңүл ошого бурулуп, сөз угулбай калат, жакшы дейт да. Мынтип карасам, чып чын ушундай экен. Айтат, бизде мечиттерге жазбагала көп дейт. Жазууну карап отуруп, анан чыгып кетип каласың, мечиттен калып кетет. Түркияга барасың, эки рекет намаз окубайсың, бирок мечитти бир сыйра кыдырып чыгып кеткен болосуң кээдечи. Анткени баштаганда карайсың, бүткөндө карасаң, чыгып калган болосуң да, тегеренип отурупчу. Асманды бир карап алып, асманда эчтеке жок. Бүт биякта Умму Салама турат, биякта бирөө турат, үй турат, бирнеке. Асманды бир карап алып дуба кылат дейт. О, жараткан Кудайым. Инни, албетте мен, аузу бика, сени менен сактанамын, ан азилла, адашып кеткенден, ау удалла, адаштыргандан. Адаштыргандан жана адашып кеткенден. Зулум кылгандан жана зулум мага болгондон. Мен өзүм жахил болгондон жана башка бирөөнүн акысына кирип кетип, жахил, мага жахил болгондон. Өзүм жахилдик кылгандан жана мага жахил болгондон сени менен сактанам деп айтып атат да. Мен бирөөгө жахилдик кылбайын, бирөө мага жахилдик кылбасын. Мен бирөөгө зулумдук кылбайын, бирөө мага зулумдук кылбасын. Мен бирөөнү адаштырбайын, өзүм дагы адашпайын, мени дагы адаштырбасын деп дуба кылат эле. Дубаны кайталайбыз. Аллахумма инни аузу бика ан адилла ау удалла أو أظلم أو أظلم أو أجهل أو يجهل علي.